Бул балам мындан бир жыл мурун келген. Анан мен ошол жерде багымдат эле намазды окучу элем да. Анан ошо багымдат намазды окуп атсам, бизди даватка чакырып калды да. Анан даватты мен мындай ойлобочу элем да, даватты даватчылар келсе, качып кетчү элем, анан эмне болуп кетчү элем. Анан үйгө келип: «Эй, балам, мени даватка жөнөтүп атат, эмне кылайын?» — десем: «Эй, ата, дават деген сонун нерсе да, бул эң сонун нерсе, бул кымбат нерсе, бул кудайдын аскерлери», — деп айтылган. Анан бул сөзгө түшүндүм. «Эй, койчу, барбай эле коеюнчу», — десем, анан: «Ата, барып келе бериңиз, сонун, сизге бир эмнени айтып коеюн», — деди. Хадисте же болгон окуябы, эй, дават эң ушу бул эмнеде бир жаман адам болгон экен да, адамга жакшылык кылбаган, кара ниет, ушундай адам болгон экен. Анан ушу даватчылар келгенде, ушу бир аттарын карап турду, алар дават кылганы кеткенде аттарын карап турган экен. Анан бул ошол киши өлүптүр да. Өлгөндө анан Алла Таала: «Эй, бул жаман киши эле», — деп, тозокко айдап аткан жеринен оң сол эмнеси периштелер: Периштелер. «Эй, токтой турчу, муну мен азыр китебин карайын, эмне деп жазылды?» Анан мындай карап, Алла Таала бул ушу даватчылардын атын карап турган экен, ушунча эмне кылганда, дават кылып атканда. Анан: «Кой, анда дават кыласың, менин солдатым турбайбы бул», — деп, анан бейишке айдаган экен. Анан ошол сөздү баламан уктум дагы: «Кой, анда мен анда даватка бара турганда, мен бейиштин төрүндө отурат турбаймынбы», — деп, анан мен даватка кеттим да. 3 күн даватта сонун нерселерди үйрөнүп, баягы мен кылган иштеримдин көп күнөөлөрүн ошондо чечтим да. Караң, Алланын кылганы. Ушуну менен даваттан келдим. Баягы Алла кааласа чакыртат, кааласа чакыртпайт деген үйүнө мени ушу балам путевка алып келип калды да. Мына Алла чакырган экен, мен азыр ушул Меккеде балдар менен отурам. Арзымат деген бизди баштап келди. Мына бул бала ушунчалык илимдүү экен, баштап тиги ылдыйынан баштап төртүнчү этажга чейин көрсөттү. Мынакей, караң, Алланын эмне кылганы. Бул жерде мүнөзү ыйыктыгына тан бердим, тазалыгына тан бердим. Ушунча дүйнө жүзү биригип, ушул бир тилде намаз окуганына тан бердим, бири бирине түшүнгенине, кичипейилдигине тан бердим. Мен бул жерден тазардым да, короче, тазардым.